Урматтуу, ардактуу Кыргыз Республикабыздын президенти, 6-6,5 миллиондой болгон кыргыз өлкөбүздүн журт атасы Жапаров Садыр Нуркожоевич, мен ушул жолдору татаал, кыштары катаал болгон Чаткал районунан сизге кайрылуу кылып жатам. Ушул Чаткал айыл өкмөтүбүздөгү төрт айылды камтыган ГСБ № 2 больницабызда тез жардам унаабыз эски модельде болгондуктан, внезапный чакырууларга, ушу барууларда талапка жооп бере албай, ушул ГСБ № 2 больницабыз тез жардам унаага, жаңы тез жардам унаага муктаж болуп турат. Ушул сиздин кечээинки Өзбекстанга болгон сапарыңызда Өзбекстан Республикасы Кыргыз Республикабызга 20 даана жаңы тез жардам унаа автомашинасын белек кылды. Ошол жаңы тез жардам автоунааңыздан ушул Чаткал районубузга, ГСБ № 2 больницабызга сизден белек кылууңузду жалпы Чаткал эли сизден суранып, өтүнүп кетмекчибиз.